Саламатсыздар, Элимрас программанын урматтуу көрөрмандары. Бүгүн биздин маек төрүбүздүн коногу кыргыздын чыгаан публицист, чыгаан журналист, чыгаан кара сөздүн чебери, коомдук ишмер Ризван Исмаилова болмокчу. Ризван Исмаилова, куш келипсиз биздин маек төргө. Рахмат чакырганыңыздар үчүн. Сенин чыгармачылыгың, сенин кылган ишин өзүңүн жаштыгына карабай бардыгы менин көз алдымда турат да. Ошондуктан биздин бүгүнкү маектерибизге келгенге чакырып келгенге аракет кылдык да, сени бир жакшылап баарлашып алалы деп. Мына сенин чыгармачылыгыңда карап отурсам, менин өзүмүн оюм боюнча сен публицистикага аябай катуу көңүл бургансың. Бул чыгармачылыкта бул деген өтө оңой олтоң жанр эмес да. Мен биринчи баштагайын деп сурайын деп турганым, мына сен Европа мамлекеттеринде кыдырып чыктың. Кыдырып чыктың дагы биринчи Европа берметтери деген китебиң чыкты. Андан кийин катарынан сен 4-5 китеп чыгардың. Мына ушу сурайын дегеним ушул. Сен барган жериңди дайыма анализдеп, изилдеп, ошол элдин култ мүнөзүнө чейин, анын асылдыктарына чейин, анын баалуулуктарына чейин, ал эмес рухий дүйнөсүнө чейин кирип ушулардын баарын жаздың да. Бул жагынан сен өзүңдүн атыңды аябай публицист катары дагы, журналист катары дагы аябай бекемдеп салдың да. Ушул эмне максат менен ушул барган жериңен ушуну бардыгын изилдеп, неэттеп, анан ушуну сен китеп кылып чыгарып атасың. Анын кандайдыр бир албетте жол очерктери жазгандар толтура, жол очерктерин жазып келет барган сайын. Бирок сенин бул китебиң ошо 4-5 китебиң тең өзгөчө чыгарма болуп эсептелет да, мен үчүн өзгөчө китептер болуп эсептелет. Себеби дегенде анын ичинен өтө кызыктуу түбөлүк темалар тууралуу маалыматтар аябай көп да. Муну окуган киши барып келгендей эле болот дегеним да. Менин ошол Европа турму, Батыш Европа өлкөлөрүнө барып 8 мамлекетке. Анан ошону жол очерктерди жазуу жөнүндөгү ой ошол баргандан кийин пайда болду да. Себеби биздин Европага барганда биздин өзүбүздүн Кыргызстан биз кичинекей эле бир кыштакча сыяктуу көрүнүп калабыз, көрүнөт экенбиз да. Эми мен муну элестетип айтып атам, ал эми алардын шаарынын обликтери, архитектурасы, табияты, анан шаардын тазалыгы, европалыктардын жүрүм туруму жөнүндө бул башка кеп да. Анан баргандан кийин ошо менде абдан ой пайда болду. Себеби Батыш Европада, айрыкча Италияда кайра жаралуу доору болгондо, ошондо не деген адабиятчылар, не деген тиги акындар, жазуучулар, философтор, скульпторлор, художниктер чыккан абдан атактуу. Булар ошо адабиятка өзүнчө бир революция жасаган, адабияттагы доорду алмаштырган кишилер да, личностьтер. Мына ошолорду көрүп, ошолордун музейлерине көргөндөн кийин анан менде ошол көп эле барышты албетте, биздин Кыргызстандан көп бизнесмендер барса керек, тиги кыдыргандар эле көп болду. Бирок мындай китеп жазып, ошону анализдеп, салыштырып, жөп жөнөкөй эле маселелерде, этикалык маселелерде, жолдо өзүн алып жүрүү, анан адамдардын бири бирине болгон мамилеси, адамдардын мындай бир интеллектуалдык байлыкты көбүрөөк тиги баалаганы, анан сенин кийим кечиңе деле карабай сенин ошол иш аракетиңе баа бергени ушул маселелер мени абдан ойлондурду да. Биз эми мен эч кимди жамандагандан же биз моундайбыз дегенден алысмын. Бирок ошол өнүккөн мамлекеттерден көп нерсени алса болот. Маселен могул биздин жана мыйзамдарга болгон мамилебиз. Кимдир бирөө үчүн бизде мыйзамдар иштейт, кимдир бирөөлөр үчүн иштебейт. Кимдир бирөөлөр үчүн мыйзамдын жазалары өтө оор, а кимдир бирөөлөр үчүн абдан жеңил. Ал эми Европада бардыгы кишилер бирдей, ал көчө шупурган киши болобу, жөнөкөй эле механикпи, айдоочубу, ошого карабастан канцлер болобу, же болбосо ошол губернатор сыяктуу бир немеде иштеген кишилерге мыйзам бирдей эле иштейт да. Ошо бирдей эле иштейт экен. Мен ошого абдан мындай неме болдум, таасирлендим да. Эгерде бизде деле ошол биринчи
мыйзамдарды иштетсе, адам бизде ошол өзүнүн жарандарын мыйзамдын алкагында, мыйзамдын алкагында жүрүштүрүш эрежелери, ал эмес мынул кызматтык мамилелер кандайдыр бир немеге жөнгө салынса, биз дагы ошол немеге өнүгүүгө жетебиз. Алар ошол өнүгүүнүн эволюциясына өздөрүнүн деңгээли, интеллектуалдык деңгээли, искусствосун, маданиятын, театрын, кала берсе ошол балдарга болгон мамилесин ар тараптан өнүктүрүп жүрүп отуруп келген калп деп эсептейм да. Тиги бирин жасап, бирин калтырып, бизде бир ишке берилсе, экинчиси калып кетип, мындай болуп кетип атпайбы? Андай нерселер аларда жок экен. Ошон үчүн адамдары деле эң эле жөнөкөй, маселен, үйдө эч убакта кызматы туурасы, кызматында иштери, абалдар, мамилелер жөнүндө алар сүйлөшпөйт экен. Анан бизге окшоп, ошол түшүнсө, түшүнбөсө деле, аралашса, аралашпаса деле саясатты сүйлөмөй жок экен. Мен ушуга абдан таң калдым да. Аларды саясатка болгон мамилеси абдан мындай салкын кандуулук менен эле мамиле жасап, анан эл ар киши өзүнчө ошол саясатчы жөнүндө мындай жыйынтыкка келгенге жыйынтыгын неме кылышат экен да, тиги урматташат экен. Мунан биз маселен тиги үй бүлөдө жашап туруп, азыр кайсы талапкерге тиги добуш бере турганда бири бирин айтпайт экен. Бул үгүт катары эсептелип калат экен да. А бизде ачык эле айтып, мондай дүңгүрөтүп, мактап, ушинтип атпайбы? Мына ушундай болсо маданияттын белгиси бул. Маданияттын белгиси да купуялык, шайлоого болгон сый, урмат да. Эми Кудай буйруса биз да ошого жетсек керек деп ойлойбуз. Анан мени абдан таң калтырган дагы бир нерсе. Европанын ошол мен болгон мамлекеттерде, айрыкча Германияда, Италияда, Францияда мындай тышкы шаардан бир шаардан экинчи шаарга өтүп баратканда эле бир мамлекеттен экинчи, алардын шаарынын облиги, көрүнүшү кимге таандык экенин көрсөтүп коет да. Бул немецтер абдан неме болушат, мындай боюкка өтө кылдат карашат, этият болушат. Тиги Франция кызыл тазыл, жөн эле ушундай баягы мындай бойго жеткен ушундай бир элеп желеп болуп турган кыздардай болуп турат. Франция кызыл тазыл болчу, жана күндө майрам, күндө той дегендей. Ал эми Европага барсаң, тиги Германияга барсаң, жок, аларда басмырттык, мындай бир интеллектуалдык, интеллигенттик абдан тиги шаар неме архитектурасы дагы ошондой, үйлөрүнүн салынганы да ошондой. А элдин дээрлик көпчүлүгү бизге окшоп, биз борборду аябай жакшы көрүп, борборду өтө сүйөбүз да. Алар болсо борбордон качып ошол чет жактарга жашаганда жакшы көрүшөт экен. Бир эле мисал, биз ушундагы кийин азабын тартабызбы деп ойлоп коем да. Жана айыл чарбасында жалаң эле сугат жерлерди азыр үйгө турак үй курганга берип койду да. Аларды антпейт экен. Аларда ошол жанагындай суу өтө чыкынчылык менен чыга турган дөңсөлүү, дөбөлүү жерлерди биринчи өздөштүрүп, анан тиги бүт жанагы немесин киргизип, суу чыгарып, анан кийин тиги канализация, ушулардын баарын өздөштүрүп, анан аутсунго коюп туруп, анан беришет экен да. Анан моундай эгин эккен жерлерди өтө этият кылышат экен. Демек жерге болгон сарамжалдуулук ооба абдан катуу сакталат экен да ал жерлерде. Аябай. Мисалы кайсы мамлекетте айрыкча? Айрыкча мен Германияда аябай таң калдым да. Ал эмес моундай немеде аттар окто, жылкылар оттоп жүрүшөт, ошол жылкыларды дагы оттогонун өзүнчө мындай жип менен тартып коюп туруп, биягына кийин чөбү өссүн деп, анан өсүп бүткөндөн кийин бияка. А бизде баарын эле кое берет, анан талкалап, тебелеп, топурагын шыгагына чейин жеткирип таштайт да. Мына ушуга карап, ушундай мамилелерге карап абдан майда, бирок өтө мындай керектүү да. А биз ошолорго майда деп маани бербей жүрүп, ошолорду көбөйтүп, анан биринин үстүнө үстөккө бостук болуп, мына мындай болуп тиги маселелер абдан көйгөйлөр чейленип кеткенсип сезилет да мага. Мына сен ошол бир 5-6 мамлекетте болдуң да. Булардын музейлеринде болдуң, сүрөтчүлөрдүн музейлеринде болдуң, башка музейлеринде баягы ар бир мамлекеттин баалуулуктары сакталган музейлерде көп болдуң да. Мен китебин баардыгын окудум да, кызыгы аябай мен үчүн абдан кызык болду. Ошонун ичинен айрыкча баалаганың кайсы мамлекет болду? Мен айрыкча тиги Леонардо да Винчинин туулган шаары Винчи шаарына барганда
абдан таасирлендим да. Кичинекей эле шаар экен, Винчи шаар, ошол Леонардо да Винчинин ошол улуу абдан бул чыга мындай адам кандай десем, бул 5-6 кыл мурда түрөлүп калган инсан да өз мезгилинен. Ошол кишинин музейин көргөндө мен абдан катуу таасирлендим да. Өзү Леонардо аты Винчи тиги шаардын атына жалгашып коюлган да. А Леонардо өзүнүн тиги апасын көргөн эмес ал таптакырчы. Атасы аябай бай тектүү жердин тиги өзүнчө өтө мындай бай киши болуп, анан ушундай бир кедей эле кызга үйлөнүп, болгондо да никесиз үйлөнүп, анан Леонардо туулганда апасын айдап жиберген экен да. Анан ошол Леонардонун өмүр бою ошол Мадонналарды аябай көп тарткан экен да. Ошол Леонардо апасын элестетип, апасы абдан сулуу, татынакай, өтө бир келишимдүү аял зат болгон экен да. Анткени Леонардонун өзү да ошондой бою узун, ушунчалык келишимдүү киши болгон экен да, сымбаттуу. Анан ошонун тартканын себептери да ушул Мадонналарды тарткан себеби да ошол апасын өмүр бою жүрөгүндө кармап өткөн. Ал эмес мына атактуу Мона Лизасындагы ошол апасынын элесине болгон урмат, ошонго мүмкүн ошондой болгондур деген кандайдыр бир ички арман жатат деп айтып өтүштү да. Тиги мен аябай сурадым да ошол тиги Луврдан көргөндө бир үйдө эле бир бөлмөнү Мона Лиза өзү эле ээлеп турат да. Ошол анан абдан ошол Верона шаарындагы могул тиги Ромео Жулетта өзү биздин элдик ооз эки чыгармада эле бир жомок болмуш болгон экен. Ал анын болгону кайсы жылда болгону деле белгисиз деп бир болмуш экен да. Болмуш экен болгону. Ошо Шекспирдин калемине түшүп калып, анан Шекспир аны укмуштай драма кылып, анан кийин ошол Верона шаарында тиги неменин Капулеттинин көчөсүн, Монтескенин көчөлөрүн куруп, анан тиги үч кабаттуу үйдө бул неме Жулеттанын балкону деп, анан ылдыйына Жулеттанын статуясын курдуруп, бул эми жанагы ушунчалык билгичтик шаардын муниципалитеттердин иштегени да. Анан дүйнө жүзү ошол жерде Ромео менен Жулетта болгон дешип, анан келип кызыгып, анан ушул жерге тыйынын таштап кетип атпайбы, жада калса кудук жасап коюшкан бул Жулеттанын кудугу деп, анан жаштар болсо ошо бизге, биз дагы ошо Ромео менен Жулеттадай чоң сүйүү берсе экен деп ошентип неме таазим кылышат экен. Тилешип мына ошол эле нерселер азыр Италияны ушинтип даңктап чыгарып койду да. Шекспирдин драмасы менен азыр өзүнчө ошол жерде болгон бул нерсе деген ой адамдарга сиңип баратат да. А чындап келгенде ал болгон эмес да, андан бери канча кылымдар өтүп кетти да. Анын тиги фактысы дагы жок, кими болчу алар деген нерсе биздин могул Олжого менен Кишимжан сыяктуу эле эпос болгон экен да, элдик чыгарма, ооз эки чыгарма болгон экен. Мына сен кара суунун аптабында тактанын ичинен өскөн кыз, ошол жерден биздин дүйнө, биздин баалуулуктар дагы мындай окшоштук жактары барбы? Сенин ошо мисалы, сен ушундай жерде өстүң, жанагындай шумдук деле неме жок, жомок андай биздин айылдандай эле болгон жок дегендей ушундай кандай таасир берди сага? Ооба, туура айтасыз, биздин окшоштук жактарыбыз абдан көп. Европа менен айрыкча немистер менен деле европалыктардын көп жактары менен биздин окшоштук жактарыбыз көп. Ошолор биз басып өткөн доорду эпохаларды алар басып өтүп коюшкан да. Алар бизде эле мындай бир жүдөп какап кеткен, бирок ошонун булардын пешенесине ушундай лидерлер келген да. Мына мен бир эле нерсени айтайын, бизде азыр эмне көп ресторанды көп салып атышат. Ошол ресторанды салгандан мен ошондо ойлойм, ар кимдин өзүнүн иши. Ушундай бир курулушталар жарым кылым курган курулуштар бар, 30 жыл 40 жыл курушат экен.
тиги Франциядагы опера балет театрын жарым кылымда нашык курулган деп айтып жүрүшөт да. Аны курарда бүт тиги архитекторлорду чогултуп, аларга конкурсту жарыялап, эң мыкты конк менен алып тиги чыгарманы алып бизге окшоп жана тааныш билишин эптенбей эптемей курбай эле ошол жанагы баалуулугун карап жанагы архитектуралык курулуштун келечекке кызмат кыла турганын эске алып туруп анан тандашат экен да. Тандаган курганда дагы жөнөкөй таштар эмес да, деңизден, деңиздин укмуш табигый деңиздин таштарынан тиги жана асыл таштарынан курганда карап туруп ошол таштардын ушунчалык өзүнүн бир сыйкыры бар да. Сени жөнөкөй тартып турат келгендилечи. Мына азыр бизде Кытайдын жеңил желпи темирлер менен ресторандарды салып атат. Анан келгенде дагы биз кыял кечил болот экен. Биз болгондо да бүт тиги чет өлкөлөрдүн атын коюп атат. Версаль тиги неме деп аябай толтура да, олигарх, магнат деп. А ошонун ордуна эле бизде кыргызча ойлонуп эле, кыргызча көз жүгүртүп эле андан кыргыздын мыкты тиги эркектерге берилген эркектердин эркектик баатырдык сапаттарын тиги аныктаган аттар бар. Кыргыздын тиги немелери бар, жанагы аккула сыяктуу мыкты аттары бар. Ушуларды койгон киши жок да. Жанагы өз агасына кайылбаган киши агасын сагылайт болуп калды окшойт бул жагынанчы. Алар тиги европалыктарды эч убакта бияка келгенде ошондой ресторандар менен кызыктыра албайсың, аларга кызыкпайт деле. Алар бир көчүрмө болуп турат да. Азыр бизде баары көчүрмө болуп турат. Биз аларды эч качан таң калтыра албайбыз. Ооба. Бизде эми ошо таң калтыра турган төлүк манасыбызды, ошо элдик ооз-эк чыгармаларды, анан төкмөнөрчүлүктү, кол өнөрчүлүктү гана кармап отурабыз. Эми сен ошол жөнөкөй эле Кара Сууда, менин Кара Суумда өскөн кыз, адегенде юрист болом деп ойлоп жүргөн экенсиң. Анан кантип ушул жака келип калдың? Ушундай сөздүн зергери болуп, сөздүн чебери болуп, сөз багып, кантип сөз багып калдың? Ошол институтту бүткөндөн кийин жана областтык Лелин жолу болчу алмалда. Областтык гезитке ишке келдим, тиги кабарчы болуп да. Мен ошо биринчи күнүм менен ошондо мен журналистиканын эмне экенин аябай түшүндүм да. Жаза алат болчумун, мен жазгандан кыйналган жокмун, бирок журналисттердин тагдыры, турмушу, образы, ошо күнүмдүк жашоосу мени абдан ойлонткон да. Анан ошентип жүрүп көрсө, бул журналистика жанагы комбайн сыяктуу эле да. Күнүмдүк материал берип турасың, ал жөн эле оп тартып турат. Сенин энергияңды алат, күчүңдү алат, сенин бул эме маалымат алам ушундай да. Аны күндө жаңылаш керек да. Анан абдан кыйналчумун. Мен ушинтип жүрүп эле өмүрүм өтүп кетет ошол эле күндө гезитке бирдеме жазсаң анан ал атың чыкса ошол эле анан канаттанып өтүп кетет окшойт деп анан ойлоно баштап анан кийин ойлонуп ошол тиги төртүнчү үчүнчү курс азыр так эсимде жок. Бизден ошол немеге институтка Бишкектен акындар келет деп калышты. Жолу Мамутовдун анан Суунун өмүрү деген китебин мага берип ушул боюнча доклад даярдайсың деди. Анан тилекке каршы мен докладды даярдадым. Анан ошо Суунун өмүрүн окугандан кийин менде абдан чоң кызыгуу пайда болуп калды жолу Мамутовдун чыгармачылыгына. Ошол нерсе анан тиги кичине үйрөнүп себилгенден анан баягы үйрөнүп өсө отуруп анан бир топ жылдардан кийин мен бул кишинин поэзиясына кайрылбасам болбойт окшойт деген ой пайда болду. Анан 94-жылдан баштап анан мен биринчи эле илимий иш жаза койгонум жок. Тиги барып тиги немеге каттадым, Төлөкүнгө жаз бардым, жай бардым, күз бардым, кыш бардым дегендей. Акындын туулуп өскөн айылына бардым. Ооба, айылына барып анан ошол биринчи ошол тиги өзүнүн замандаштарына анан алмалда аксакалдар болчу. Ошо акындын апасын, бир туугандарын аябай жакшы билген аксакалдар бар болчу. Улгайган кишилер бар болчу, өтө сөзмөр кишилер болчу. Азыр алардын дээрлик 90% кетти, көзү өтүп кетти. Алардын ичинен андан бери 33 жыл өттү да. Мен ошого өзүмө кээде канаттанып калам. Ошолорду оозунан эмне чыкса ошону өзгөртүүсүз жазып калганыма ошого кээде канаттанып калам. Сен жанагы ошентип баягы публистика менен журналистиканы эми баары экөө бир да бир тууган да булар.
ошол менен алектерим жүрүнөн кийин сен жакшынакай аңгеме жазганга, анан повесттер жазганга өттүң. Ошону маалда мен өзүм башыман да өткөн бул окуя. Газетада иштедим, радиодо иштедим дегендей, бул күндөлүк маалыматты берип туруу, жана сен жогоруда айтып кеткендей, анын үстүнө ал кезде Советтер Союзунун маалында өтө саясат катуу эле, муну жаз, муну жазба деп рамкага салып турар эле. Ушул кезде мен аябай мокодум да, мокогондон кийин кара сөз жазбай, бир топко чейин жазбай жүрдүм да, анан ошол сени да мокоттуу, убактылуу жанагы маалыматтык тапшырмалар, анан сен кантип көркөм дүйнөгө өтүп кеттиң, такыр эле көркөм дүйнөгө? Мен дароо эле өтө алган жокмун. Өзүмүн ошол чыгарма жазган чыгармаларыма мен гезиттин стилин көрүп калып аябай кыжылат болуп кеттим да. Баары бир гезиттин стили бул башка да. Гезитте гезиттин журналистиканын ал публистиканын стили жөнөкөй сүрөттөмөнүкү, этюдтуку, очерк бар гезиттики да. Гезит өзүнүн стили менен өзүнүн немеси менен мондай гезит болуп турат да, баягы жаңылык эмеси менен жаңы деген сыяктуу да. Ал эми көркөм чыгарма такыр башка да. Көркөм чыгарма бул калемкердин жан дүйнөсү, фантазиясы, тиги ойлорду жага жалгаштыруусу, маанини кантип чечмелеп бериши, мүнөздөрдү кантип ачып берет, бул эми мондай бир чоң өзүнчө көркөм дүйнө да. Ошол көркөм дүйнөдөн эмнени көрө алат, эмнени таба алат, эмнени окурманга бере алат, бул абдан машакаты оор суроо да. Тиги немеде баяндап кете бересиң журналистикада, кандай жол менен, кандай тиги ыкмалар менен баяндайсың, ал калемиңе баалык. Ал эми көркөм чыгармада ошол нерселерди берүүштүн өзүнүн машакаты да бар. Анан тиги өзүңүз чоң жазуучусуз деже, аябай жакшы билесиз бул жазуучулук өнөр канымы. Сен жанагы Ак Өйрөк деген китебиң чыкты го, Татмакай бир. Ошол Ак Өйрөктөгү аңгемелериң, эскермелериң аябай кызык да. Ушул Ак Өйрөк азыр барбы? Ак Өйрөк акпак, биз себеби антип сурап атканым себеби бизде да Ак Өйрөк болгон да. Ооба, бул өйрөктөрдүн эң биринчи бышат. Ооба, Ак Өйрөктү ошентип коет, биринчи бышат. Баягы өйрөктүн эң биринчи даамын берген Ак Өйрөк. Ал бышып тим эле куштар болуп барыбыз жеп бүтөйүн дегенде калган берги кызыл өйрөк жана башка өйрөктөр бышат да. Ошол Ак Өйрөктүн мага эмне үчүн таасир этип калганы, биздин үйдүн алдында бир кошунабыз бар болчу, ал киши өтүп кетти, энебиз бар болчу, айымкан энебиз. Айымкан энебиздин коргону менен коргондош ошо эски колхоздун багы болот эле да, ошол Ак Өйрөк бар болчу. Тиги эң биринчи бүйрөгүн мындай кызартып, анан ушундай сонун болуп ошол бышат эле да. Анан мага аябай катуу неме бергени, ошол өрүгү бар аялдар, өрүгү бар үй бүлөлөр биринчи өрүктү сатып, анан балдарына бирдеме сатып алып келип берет эле да. Ошол өрүк үй бүлөнүн бир ишенген, үмүт арткан нерсеси болчу да. Каражат экен да, жакшы каражат. Колхоздо өтө азыр ойлоп көрсөм, биздин ата энелерибиз, биздин бабаларыбыз, биздин тайта тайнелерибиздин баары жөн эле ушул колхоз СССР үчүн эле иштеп берген экен. Алар да азыркыдай көксөө, азыркыдай тиги ой максат болгон беле болгон эмес беле деп кээде кыжылданып кетем да. Мына азыр бири бирин көрүп эмне болуп атат? Бирөө үч кабаттуу салса, экинчиси беш кабаттуу салам деп андан да чоң маркеттерди жасап ушундай тытынып атат да адамды. Аларда андай эмес болчу, топуктуу эле. Колхоз эмнени берсе ошону жейт эле. Тиги колхозго жан дили менен жан отун берип иштешет болчу. Бири биринен өйдөсүнгөн кишилер жок эле. Ушунчалык адамдар бири бирине мээримдүү болчу. Мээримдүү үйлөрдү эч убакта култаган эмес, ачкы салынбайт болчу. Момунда азыр айылдар бүт эле тиги үйлөргө каша тиме болуп кетти да, жанагындай коргон жасап алышты. Ал маалда коргон деген жок, түшүнүк жок болчу өзү. Мына ушулардын баардыгы цивилизациянын жакшы жактары аябай көп. Бирок тиги мен Европадан көрдүм, ошол Европанын шаардан тышкаркы чет жактарында бизге окшоп коргондогондор жок, эч бир. Эч мен коргондогон үйлөрдү көргөнүм жок. Бул абдан биздин бул өзгөчө, мына биздин тиги кошуна элдердин да таасири болот да. Ошол коргондун ичинде баардык нерсе боло берет да. Укпаш керек, чыкпаш керек деген нерсе. Коргондун ичинде кудай билет эмнелер болуп атканын. Бул да өзүнчө чоң суроо да. Ушулардын баардыгын сен Ак Өйрөктө бергенге аракет кылдың да. Ооба. Ошол биздин жанагы
айрыкча түштүктүн салт-санаасы, бири-бирин адамдардын болгон ушундай бир мамилеси, боорукердигин, мисалы тиги бирөөсү колхозго жумушка чыгып кетсе, эгер кичинекирээк балдары калса, эгер де жанына кошуна колоңдорго карап турчу баламы, тиги малды кошо карап койчу деп коюп ишенип кете берген. Ошондой адамдардын ыйманын, салт-санаасын, үрп-адатын жазылбаган мыйзамдарын барын ошондон көрүүгө болот да. Улардан жакшы чыгарма. Биз мына азыр жашап аткан заманыбызда ушу коомдо абдан көп жактуу, универсалдуу кыз келиндерибиз аябай толтура. Ошолордун биринчи ошолордун ичинен менин көзүмө аябай түшкөн сен универсал инсан катары дагы жакшы тааныйм да. Мисалы бир жагынан журналист, бир жагынан публицист, бир жагынан дагы бир жагынан сен педагогсуң. Илимпозсуң, ошо педагогто, педагог бол, азыр сен доцентсиң, окутуп атасың балдарды. Ушул балдарды окутканда ошол сабагыңдын ортосунда кандайдыр бир ошол салыштыруу тарбиянын, ошол сен четтен көрүп келген тарбия, төлүктүүлүк, асылдуулук ошолор жөнүндө кеп кылып айтасыңбы? Ошолордун бири өзгөрсө экен, ушул мени окутуп аткан балдарым кичине өзгөрсө экен деген болобу сенде? Албетте болот. Мен дайым эле айта берем. Эгерде маселен да мен айткан тиги сөздөрдөн да эми бойлордон. Эгерде кыргыз тили жоголуп кетсе, кыргыз тили ушундай бир чоң жоголууга, мындай сүйлөнүүдөн калганга дуушар болсо, биз силер байрыкча балдар, силердин балдарыңар күнөөлүү деп эле айтам. Себеби ата эне ошол ыйык ата бабаларыбыздан канча кылым карыткан тилди биз балдарга таза, анан эч бир жерин олуп чолбой, аны эч бир кемитпей ушундай өткөрүп беришибиз керек да. Бул тил жандуу нерсе, ал жашап турат, ал кыймылдап турат, ал көбөйүп, өнүгүп, ожолуп турат да. А бизде ал бизге азыр тилге сенек мамиле башталды да. Орусча, кыргызча аралашып, анан экиленип, окей деп коюшуп, ошол деп эч убакта рахмат же болбосо туура айтасыз деп немистер же француздар айтпайт да биздин тилдечи. Ооба. Келиңиз же болбосо саламатсызбы дебейт да, бизде айтпайт атпайбы. А эмне үчүн биз алардын тилине ошондой болгондо дагы майда барат бир ошондой жөнөкөй сөздөрүнө жаттап алып ошону көтөрүп жүрүшүбүз керек. Мейли сүйлөсүн таза орусча сүйлөсүн, мейли сүйлөсүн таза тиги англисче сүйлөсүн, французча таза сүйлөсүн, анын өзүнүн чөйрөсү бар. Тиги өзүнүн угарманы, тиги жооп бере турган кишилери бар да. Ошол буга эч ким укук берилген эмес, бирок бизде ошол тиги жогорку кеңештегилерди, бийлик башында тургандарды карап, могу массалык маалымат каражаттарында ушул журналисттердин дегиле сүйлөр немесинде деле ошол немелер кайталанып атат да. Ошодон жана угармандар ушул сөз ушундай айтыла турбайбы деле анан тиги автоматтык түрдө кабыл алып, ушу автоматтык түрдө сиңирип баратат да. Ошон үчүн айрыкча мына педагогдор, тиги массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, журналисттер, айрыкча тиги эл, могу саламаттык сактоо, тиги эле мамлекеттик немеде иштегендердин баардыгы мамлекеттик тилди урматтоого, менимче бул алардын парызы болуш керек да. Ошол сезим жашаш керек да. Анан мен немеден көрдүм тиги жана Холланд Голландиядан, эгерде сиз өзүңүздүн Холланд тилин үйрөнгөсүңүз, келген жаныңызга кете бериңиз деп жазып койгон жерлер. Мына алар мегаполис кандай, тиги Амстердам кандай, канча 120 ашык улут жашаган, алар баарыбир мамлекеттик тилде сүйлөп атат. Мына немистерде деле ошондой. Азыр тиги түрктөрдүн 3-чү генерациясы, мындайча айтканда 4-чү генерациясы жашап атат. Алар 4-чү генерация, мурда 1-чү, 2-чү жанагы Германияны кайра курган тиги муунга кечирим беришти, мейли үйрөнбөсө өздөрүн эрктейт түрктөргө деп. Азыркы генерациясына мамлекеттик кызматка алыш үчүн немисче таза жазыш керек, таза сүйлөш керек, немис тилинин стилистикасын, грамматикасын билиш керек, анан алып атышат. Биз да ошого жетсек экен. Биз да ошого жетсек кандай жакшы болот эле. Биз ошондо башкалардан өзүбүз таза кармап, өзүбүз таза аздектеп алып, анан башкалардан талап кылсак, алар биздин мыйзамдарды, биздин мындай эрежелерибизди сыйлагын көйтөт да. Мисалы мына педагогдор, айрыкча педагогдор. Сен мындайча айтканда баягы педагогдордун өкүлү катары, журналисттердин өкүлү катары, биздин ата бабадан келе аткан биздин мурасыбыз эмне? Эң биринчи бул биздин
тилибиз. Албетте тил. Тилибиз. Бизди кыргызды кыргыз улуттук турган тилибиз. Анан кийим кечебиз. Анан биздин ата-бабадан калган мыкты асыл мурастарыбыз. Мына эки нерсе тең сенин мойнуңда болуп атат да, сен өкүл баягы журналист катарындагы, педагог катарындагы. Мына силерден окуган балдар, силердин тарбияңарды алгандар, ошолор биздин ата-бабанын баалдыктарын силер аркылуу мурастап калат. Силер мураскерлерди, мурастарды биздин муундарга өткөрүп берчү, өткөн мураскерсиңер. Туура айтасыз. Ооба. Себеби ар бир муундун немесинде ушул ой жашаш керек. Аны вазифа катары түшүнүш керек да. Ошон үчүн мектептерде бана жана алипени окутуп аткандан баштап ушул нерсени мугалимдер бала бакчадан жеткириш керек да, жеткириш керек. Азыр эми тиги ааламдаштыруу жок. Биз кыргыз тилин билбесе билбесин, бирок англис тилин билсин деген ата-энелердин ошол көз караштары өтө басымдуулук кылганын байкалып атат да, бирок алар өтө катуу жаңылышат. Бул мен муну жөн эле айтмакчымын, бул кыянатчылык. Бул өзүнүн эне тилине болгон кыянатчылык, кыргыз элине болгон кыянатчылык. Мына Азамат Алтай Америкада жашап атып, тилин жоготтуу жоготкон. Ооба. Бул ооба. Ушундай бир кыргыз үлгү да бул, мисалы. Кыргыз радиосун ошо түптөп ошо кыргыз тили жаңырып турсун деп. А тиги эмнеде деле азыр Азаттыкта деген башка Прагада деле алар ошо кыргыз мамлекетинин тили болгон үчүн ошо биздин эл, биздин мамлекет бар үчүн ошолор кыргыз тилинде берүүлөрдү берип атат. Аларды тиги каржыласа эле биз кыйынбыз экен, биз дебеш керек. Түпкүлүгүндө могул биздин мамлекеттин немеси жатпайбы, биз мамлекет негиз болуп атпайбы кыргыздар. Ошон үчүн тилибиз, тил сакталыш керек, тил аздектелиш керек, анан тил кадырланыш керек. Эгер андай болбосо биз баарыбыз күнөөлүү болобуз. Кийин болгонуна карабастан, себеби биздин баарыбыздын ошо чабалдыгы, сабатсыздык да бул. Тилди билбей, анан тилди бузуп сүйлөө бул жакшылык эмес, бул сабатсыздык, жеткен түркөйлүк деп эле айтам. Же таза кыргызча сүйлөсүн, болбосом кечирим сурап мен орусча эле жооп берейин деп таза орусча жооп берсин. Эки тилди аралаштырганга тилдин мыйзамдары да жооп бербейт. Тил да өзүнчө, ал өзүнүн мыйзамдары менен жашайт. Тил грамматика да өзүнүн мыйзамы, синтаксис да, морфология да өзүнүн тилдин мыйзамдары бар. Ага ошол тилдин мыйзамдарын, эрежелерин киргизсебиз деп канча киши окумуштуулардын эмгектери бар алар. Алар мындай бир немеге калыпка салынган да. Анан кече эле туулага алып, анан кийин тиги компьютерди өздөштүрүп, жок англис тили менен дүйнөнү башкарам же дүйнөгө атын таанылат деген калыпсыз болуп калабы? Эми сен мына жакын ортодо бир 3-4 күндүн ичинде жаңы жаңылыгың болду. Бул Жолон Маматовдун чыгармачылыгын өзүң айткандай 94-жылдан баштап эле изилдеп, сен илимий эмгек жактадың Жолон Маматовдун чыгармачылыгы боюнча. Анан ошол өзүңдүн изилдегендериң, канча жылдан бери изилдегендериң, өзүң айткандай ошол кездеги аксакалдардын, Жолонду билгендердин, Жолондун энеси, атасын, бир туугандарын билгендердин баардыгынын сөзүн чогултуп, ошолордун эскерүүлөрүн чогултуп, үнү каткан улар деген бир укмуштай сонун китеп чыгардың. Мен биринчиден ушул китебиң менен куттуктаймын. Себеби дегенде ал китеп ушунчалык кызык жазылыптыр. Мен жакындан мына азыр эле столдон окуп мындай койдум. Сен ошондо бул биздин коом үчүн дагы, биздин жаштар үчүн дагы, деги эле сөздү аздектеген адамдар үчүн дагы бул аябай кызык чыгарма болот экен да, кызык чыгарма болуп турат. Анткени дегенде мен өзүм көп нерсени билбеген нерселерди таапсың да. Себеби дегенде мен аны изилдеген жокмун да, сен изилдедиң да. Ошондуктан биз өз убагында аны изилдегенге баамыбыз да жеткен эмес, дарамет эмес. Анан ошол сен ошонун баарын изилдеп, бул китепке камтып, биздин жанагы кандай кыйынчылыктар, кандай ошол айылда келин болуп жашоонун азап тозогу кандай, ажырашып кеткенге чейин жеткен азап тозокторуна чейин биздин каттар аркылуу баардыгы берилиптир. Абдан кызык болуптур. Ушул чыгарманы, китебиң чыгып, элдин колуна тийип, мынаге алып келип, элге жүзүң жарык болуп китебиңди көрсөтүп жүрөсүң. Биринчиден ушул жакшынакай даректүү, көркөм баяндын китеп болуп чоң бир эмеде, форматта чыгыптыр. Мен куттуктаймын. Ушул китептин жазганга эмне үчүн сен ушул Жолондун чыгармачылыгын илимий изилдеп алып туруп, кайра изилдеп кандидат
илимдин кандидаты болуп туруп, кайра анын чыгармачылыгына, өмүр баянына, анын ошол кайсыл эмеден топурактан, кайсы тукумдан, кайсы абадан өсүп чыкканына чейин изилдеп, анын энесине чейин, ата жотосуна чейин изилдегенге сен эмне түрткү болду? Эмнеге ушунчалык баягы эл билбеген, элдин көбү унутулуп калган нерсенин баарын китеп кылып чыкканына мен ушунчалык ыраазымын да. Эми ушул китеп чыкты, бул абдан кыскартылды, көптү кыскартылды ушул каражатка байланыштуу. Анан менде мындай ой болгон, ачык эле айтайын, менде абдан аруу ой болгон. Себеби Мухтар Авезовдун Абай трилогиясын окуйсуз, Абай романын. Ушундай бир роман жазылса болгондо дагы сиздер эми бул кошоматчылык деле эмес, сиздер бир үй бүлөдө эки чыгармачыл киши, эки талант, эки интеллектуал, эки көрүнүктүү адамдар жашап, өмүр кечирип, анан бири бириңиздерге эш болуп жашап келдиңиздер. Ага эрте кетти. Болгондо да чыгармачылык абдан гүлдөп турган мезгилде ошол мындай бир өзүң толук ачайын деп ушундай гүлөнүп турган мезгилде, чатырап турган мезгилде кетти да. Себеби мен аны эмнеден улам байкап калдым. Мына жылдан жылга кайра бизде кыргыз акындардын ичинде канча мыкты акындар бар, канча мыкты. Ошолордун ичинен эргелип отуруп эле анан кийин тиги кайра кайра окурман жорду Жолу Мамытка кайрылып атышат да. Бул эмнени билдирет деп ойлойм. Себеби бунун өзү ал кишинин көзү өткөнүнө карабастан ошол мезгил бул кишини ошол биринчи алка капланга сүрүп өзү чыгарып келатат. Анын поэзиясы чыгарып келатат да. Ошол поэзияда ошол доордун союз кезинде жашаганына карабастан бул мындай көрөгөчтүктү, даанышмандыкты дагы бул ырларында көрсөтүп коюп кеткен. Өзүнүн личностун абдан жакшы ачып берген. Ошол доордун үнүн, доордун демесин сезген. Мына азыркы болуп аткан мына кечээ тажи вирусу эле болгону, баягы кечээ апат скайлип сыныктары деген ырында, бул ыр деп да айтканга болбойт, поэма деп айтса болот. Ушуну поэмасында ушул айтылды. Мына адамдар жанына адам баласы башынан өткөрүп аткан деградация, э жаратылыштын мындай немеси, аномалиялык учурлары, бузулушу, адамдардын пейилинин тарышы, материалдык дүйнөгө болгон ач көздүк эч бир токтобой койду да. Адамды эч акчаны көрүп калган кишини, акчанын көрүп акча менен аралашып калган кишини мындай бир акчага көзүн тойгозуш өтө кыйын болот экен. Мына биздин бийликте ушуну далдеп койду да. Мына ушулардын баардыгын бул киши көрүп койгон, көрүп ошол ырларында айтып атат. Бекеринен айтпайт да ата, жүз жашка толук кылым деп. Айланайын кылыным, сен ушул жүз кыргызым жүз жашты, жүздөн кийинки дагы аралыкты, мейкиндикти көрөр бекенсиң деген санаркой жатат. Ошол доорлорду татыктуу жашап өтөр бекенсиң. Кыргыз атыңды сактар бекенсиң, кыргыз салсанаңды кармар бекенсиң, кыргыз боюнча атыңды жазып калтырар бекенсиң. Биздин ата бабаларыбыз тоо ташка көчүп конуп жүрүп, жер которуп жүрүп, жайыт издеп жүрүп, душман кол салса 15 мүнөттө тиги алачыгын же боз үйүн жыйнап жүрүп көчүп ушундай мамлекетти түктөп берсе, сен ошол мамлекетке эмне кылып бере алат экенсиң деген коңгуроо жатат бул жердечи. Ал жөн эле жүз жашка толук кылым деп айтып койгон жок да, китебин атаган жок, жөн эле мындай бир ал отуруп эле суунун өмүрү деп айтып атат. Суунун өмүрү, бул өзү аты эле айтып атат, суу жөнүндө ырдабаган акын жок. Бирок тиги Барпыдан айырмаланып, тиги Хафизден айырмаланып, тиги орус акындарынан айырмаланып тиги сууну башкача жазып атат, башка өңүттөн карап атат. Сууну бүгүнкү күн ошол доор менен мындай журулуштуруп карап атат. Ошон үчүн суунун өмүрү деп коет да ырларын. Бул 40 жыл мурда, 45 жыл мурда айтып койгон экен да. Ошол нерселер. Анан мен абдан ойлонгонум, биринчи ойлонгонум тиги ушул ушундай кишини кандай аял туулду экен, ушундай кишинин ата тиги кандай болду экен деген суроо менин башымды аябай оорутткан да. Анан ким көрсө тиги китепте жазылды, апасы жөнүндө азыркы чейин апасынын тенгилерин
ти азыркы муундун анча-мынчасы билет экен, ал макани жезе ушунтай айтчылыгы кошокторду деп. Кошоктору жашап атат да. А могул китепти ал макани жезе кошоктору бүткирди. Ошол тиги апасы өткөндөгү кошогу бир башкача. Тиги Абдырайым Бек, Абдырайым Паңсат тиги тенеме алып качып кеткенде эч кандай ушу сулуугун эле кызыгып анан аны сен кимсиң, кошокчусуңбу, чеберисиңби? Аны бир аялык кыз эле катары көрдү да. Аны бир личность катары көргөн жок да. Кызга кыргыздар да аял кишинин эмеси менен эсептешкен ой дүйнөсү менен. Алып качып кетти, тиги жуан экенине карабастан. Анан ал жакта тагдырлары болбой калды. Тиги эме болуп кетти. Коомдо бурулуш болуп кетти. Совет өкмөтү анын тиги Абдырайым Бек оптон учуп көзөттү. Анан жанагы бүт күндөштөрү сени биздин үстүбүздөн алып мактап алды эле, сомурка алды эле, аны кошуп көрчү деп сынап. Сынап. Анан ошондо жанагы кошогун кошуп, кошкондо да кандай кошкон кошок. Өзүнчө эле чоң чыгарма да кошоктору, ой жүгүртүүсү. Мына ушундай аялдан жаралып, атасы жөнүндө, тиги сиздин кайнатаңыз жөнүндө эл айтат, аябайт эле какшык киши болчу, мамыт какшык деп койчу. Күлдүрүп сүйлөгөн, анан бозо эссе көпкө чейин жүрүп калып, анан келип элдерге ушундай бир маанайлуу адамдардын жакшылыгын көргөн. Эртеңки күн ал маалда эртеңки күн эмне болот деп эч ким ойлогон эмес да. Алар сөзгө топук кылып жашаган, ушул тиричилигине шүгүр келтирип жашашкан. А бирок аларда адамгерчилик сапаттар ошол сакталып калган. Алар адамгерчиликти биринчи планга коюшкан да. Мына ушул жактарынан тиги окурмандар биздин ата бабаларыбыз кандай болгон, мындай кишилер өткөн да. Кыргызнар бир айылда мына ушундай кишилер өткөн, элге мындай бир таасир бере ала турган, элге өрнөк боло турган, элге бир жүрөгүнө бир жылуулук калтыра турган кишилер болгон да. Эми сен ушул китебиңди окуп отуруп өзүм көзүмөн жаштар тамчылап кетти. Себеби дегенде дагы ыйлабайын деп этият кылып окудум да. Себеби дегенде мына кыргызда жаңыдан жаш үй бүлө куралып аткандагы, калыптанып аткандагы баягы түшүнбөстүктөр, баягы келинге кандай мамиле кылган, ошондон чыккан нерселерди баягы катар кылуу. Жолондон эле жазган, менин жообум эмес, жолондон эле жазган каттарынан баары билинип турат да. Ошондуктан мынабул чыгарманын ошентип отургандан баягы үй бүлө болосуң да. Үй бүлө болуп сыйлыгышып алар деле кийин мени аябай ардакташат. Азыркыга чейин мен тим эле кайын инилерим тим эле алканына салгысы келишет байкуштар. Бирок ошол кездеги баягы караңгылыктын түшүнбөгөн жактар, ошондойлор баягы жаңы менен эскинин кагылышуусундагы көргөн биздин турмушубуз, ошол баары эске келип ыйлагым келди аябай. Эми бул өзү бул китеп бул деген бир эле Жолун Мамытовдун таржымалы эмес. Бул деген сен өзүң айтып аткандай бир доордо бир бизге Кудай берген бир таланттуу рух жараткан. Мына көрбөйсүңбү тиги көрө билгендер, суунун өмүрү, жарышкан суулар, 100 жашка толкулум деп тилегендер. Мен ошол ырлар жазганда жанында жүрдүм. Кандай ойлору менен бөлүшкөндөрү эсимде. Мына ушунун бардыгын жазган кыргызга бир келген бир жылдыздай болгон акындын таржымалын, эл билбеген жактарын, абдан кызык жактарын, анын ата жотосунун бери жаздың. Бул деген бул китеп өтө баалуу жана таберик китеп болуп калат деп ойлойм да. Мындай китептер кыргыз барда кыргыздар үчүн керек. Мисалы бул жана азыркы биздин атактуу акындарыбыз, жазуучуларыбыз, атактуу ишмерлерибиз, атактуу ушул асылдыкты, төлүктү баалуу улуттар жасап аткандар жөндөн жөн эле асмандан түшүп калбайт да. Сен ошону көрсөттүң да. Бул жагынан бул китебиң аябай баалуу деп ойлойм. Муну дагы билермандар окур, алар өздөрүнүн сөздөрүн айтар. Анан кийин Резван, сен ушул бул мынабул чыгармачылыкка келген адам, чыгармачылыкка келген адам бул бир эле жактуу болбойт экен да. Мен ушул ошондой адамдар сейрек, бирок сенин мисалыңда көрүп отурам да. Ушул бир эле жан дүйнөдө публицистикалык маанайдагы көтөрүңкү чыгармалар, анан макалалар, жанагы кайсыл теманы албайын канын чыгарып жазасың, анан ошондой эле көркөм чыгарма жазыш колуңан келет. Андан сырткары элге жанагы чечен сүйлөө,
жанагы аратырдык жагынан дагы үйрөтүп келгендерин билем. Ошол бир эле адамда Куданын кудурети менен 5-6 түрдүү мүмкүнчүлүктү ошондой өнөрдү берип коет экен. Сен аябай мен баалаймын. Мен өзүм дагы мындай бекер жүргөндөрдү аябай жаман көрөм. Бекерчилерди ошондой көп жумуш жасаган, сен өзүң айттың го, кыйналып жасаган элбиз деп. Кыйналып жашаган адамдарды жакшы көрөм. Ошондуктан менин сага кааларым Урушкандын калемиңдин сыясы кургабасын. Азыр сен азыр баралыңа келип турган кезин азыр курак. Себеби дегенде сенин курагыңда акты көктү түшүнүп, ага чейин эле чыйрак, ага чейин эле баарын илгитпей түшүнгөн ушундай бир башкача инсансың. Анан ошо баралыңа келип турганда сага да сенден дагы көп нерсени күтөм. Эми мен чоң-чоң көркөм чыгармаларды күтөм. Кудай буйруса, ден соолук берсин, үй бүлөм менен аман болгун. Чоң рахмат. Менин эл мурас көрсөтүүмүн урматтуу көрөрмандары, биз сиздерге абдан кызыктуу баарлашкан инсанды сиздердин алдыңыздарга алып келип бердим деп ойлойм. Анда эмесем кайрадан жолукканга чейин аман бололук.